Одо BBC Кыргыз кызматы Лондондон соңку жаңылыктар менен тааныштырабыз. Мен Акчулпан Койчиева. Украинанын Дебальцево шаарында катуу кармаштар жүрүп жатат. АКШ Украина армиясына жардамга курал-жарак жиберүүнү караштырууда дейт кабарчылар. Бириккен улуттар уюмунун эң жогорку соту Балкан согушу учурунда сербтер дагы хорваттар дагы геноцид жүргүзгөн эмес деген тыянак чыгарды. Биз ошондой эле Шанхайга барып, бул граффити сүрөттөрү эмнеге жоголуп жатканын иликтейбиз. Украина чыгышында бүгүн дагы катуу салгылашуулар улантылды. Дебальцево шаарынын тегерегинде кармаш күчөп, соңку 24 саат ичинде 16 жөн жай тургун каза болду. Америка Кошмо Штаттары Украина өкмөтүнө Орусиячыл жекчилдерди басууга көмөктөшүү үчүн аскерлерин жөнөтүшү ыктымал экенин билдирди. Донецк шаарынын көчөлөрүндө Орусияга жан тарткан жекчилдер менен Украинанын өкмөт күчтөрүнүн ортосундагы күчөгөн кармаш уланууда. Жекчилердин айтымында артиллериялык соккулардан кеминде 5 адам каза таап, 13 жаракат алган. Жекчилдер өкмөт күчтөрү жайгашкан аймактарды бутага алып, Украинанын армиясы да жооп кайтарууда. Валентина Волошина эки тараптын кармашынын ортосунда калган. Ал артиллериялык снарядтан жаракат алып, менин азыр кийип турган кийимимен башка эч нерсем калган жок деп айтып берди. Кайрадан жанданган ок атышпо сүйлөшүүлөрүндө эки тарап бири-бирин күнөлөп, ал өткөн жума күнү натыйжасы жыйынтыкталган. Салгылашуулардын айынан кеминде 5000 жөн жай тургун каза таап, 1 миллиондон ашыгы жер которгонго мажбур болгон. Бүгүнкү күнү катуу кармаш стратегиялык мааниге ээ Дебальцево шаарынын тегерегинде орун алууда. Аларда Вашингтондо АКШнын администрациясы Украина өкмөтүнө жардам берүү үчүн курал-жарак жөнөтүүнү талкуулоодо. Президент Барак Обама кризистин башынан бери курал менен жардам берүүгө каршы болуп кирген. Ал Орусия менен кансыз согуштун башталышынан кооптонгонун билдирген. Бирок экономикалык санкцияларга карабастан согуштун күчөшү бул талкууну кайрадан жандандырууда. АКШнын өкмөтү Украинага курал-жарак жөнөтүү маселесин кайрадан карап чыгышы абзел. Азыр НАТО уюму жана Украина өкмөтү да Орусиядан Украинанын чыгышына курал-жарак өтүп жатканын айтып жатышат. Бул дооматтарды Орусия четке кагып келет. Бирок курал жөнөтүү маселеси апта соңунда АКШнын мамлекеттик катчысы Джон Керри Киевке келгенде каралышы ыктымал. Эл аралык акыйкаттык соту Сербиядагы, Хорватиядагы Балкан согушу учурунда геноцид өткөргөн эмес деген тыянак чыгарды. Эки өлкө тең бири-бирин Бириккен улуттардын геноцид боюнча конвенциясын бузду деп айыптап келишкен. Эл аралык сот мындай ишти экинчи ирет гана карашы. Балкан согушу 1990 жылдары Югославия мамлекети кыйраганда башталган. 1991 жылы Укавар шаары бутага алынып, толук талкаланган. Хорваттар көз карандысыз мамлекет курууга умтулуп, серб күчтөрү ага каршы чыккан. Вукавар шаарындагы салгылашууларда жүздөгөн тургундар Югослав армиясы жана серб аскерлештирилген жоокерлердин колунан каза тапкан. 4 жылдан кийин хорваттар шаарга чабуул коюп, штурм операциясын ишке ашырган. Натыйжада 10000 чакырым жерди серб күчтөрүнөн кайтарып алып, аймакты Сербиялык Краина Республикасы деп жарыялашкан. Бул операция экинчи дүйнөлүк согуштан кийинки Европада орун алган ири кармаш болуп сыпатталат. Салгылашууларда кеминде 2000 этникалык серб өлтүрүлгөн. Хорватиянын эгемендикке жетүү үчүн күрөшү 4 жылга созулуп, кеминде 20000 адамдын өмүрү кыйылган. Согуштан кийин Хорватия Сербиянын жетекчилери кыргын уюштурган деп Гаага сотуна кайрылган. Сербия болсо 1995 жылы 230000 этникалык серб Хорватиядан куулуп чыгарылган деп өз дооматын таккан. 2012 жылы Бириккен Улуттар Уюмунун трибуналы эки хорватиялык генералды кыргын уюштурду деген айыптардан актап чыккандан кийин сербиялыктар бул чечимди катуу сынга алышкан. 20 жылдын ичинде эки тараптын карым катнашы кыйла өзгөрдү. Бирок көпчүлүк тургундарга соттун бул өкүмү Балкан аймагындагы катаал мезгилдерде чындап эмне болгонун көрсөтүп берет.
Сиздер көрүп жаткан BBC кыргыз кызматы жаңылыктарды улантабыз. Египетте абакта жаткан эки журналисттен бири Мухаммед Фахми эркиндикке чыгыш үчүн Египеттик атолдугунан баш тартканын анын үй-бүлөсү билдирди. Ал Жазиранын кабарчысы болгон Фахми Египеттен дагы Канаданын дагы атолу болчу. Сот аны менен кошо абакта жаткан австралиялык Питер Грести 2 күн мурун бошоткон. Алардын абактагы дагы бир кесиптеши Бахир Мухаммед боюнча маалыматтар жок. Бангладеште автобусга чабуул жасалып, өрттөн 7 киши каза тапты, 16-сы жаракат алды. Чабуул оппозициянын чакырыгы менен болуп жаткан ишташтоонун 3-чү күнүндө орун алууда. Оппозициядагы БНП партиясы өткөн айда өлкөнүн транспортун бууп салууга чакыргандан бери нааразылыктарда ондогон кишилер курман болду. Кубанын мамлекеттик маалымат каражаттары 6 айдан бери алгачкы жолу мурунку президент Фидель Кастронун сүрөтүн жарыялашты. Анда 88 жаштагы Кастро өз үйүндө Гавана университетинин студенттер лидери менен отурганы тартылган. Сүрөт өткөн айда тартылган айтылууда. Революциячыл лидердин ахвалы тууралуу ар кандай күдүктөнүүлөр айтылып келген эле. Бул сүрөттөр адеп пайда болгондо көпчүлүк таң калган. Бирок эми Шанхайдын эски тамдарынын дубалындагы граффити тездик менен жоголууда. Шаар бийликтеринин мындай чечими коомчулуктун нааразылыгын пайда кылды. Бул сүрөттөр сүздүрүүчү имараттарда болгондуктан коомдук коопсуздук үчүн жок кылынууда деген сөздөрдү айрым активисттер четке кагууда. Шанхай Кытайдагы башка шаарларга салыштырмалуу эски архитектурасын сактап калган. Бирок тез экономикалык өсүштөн кийин бул шаарда тез өзгөрүүдө. Бир нече ай мурун бул сүрөттөр урандылардын арасында пайда боло баштаган. Граффитилерди француз Жюльен Малланд менен жергиликтүү өнөрпөз Ши Жэнг тарткан. Граффитилер тууралуу жергиликтүү гезит жазып чыккандан кийин тургундар ачык асман галереясына көңүл ачканы келип башташкан. Бирок коопсуздук маселесинен улам шаар бийлиги бул сүрөттөрдү өчүрүүдө. Социалдык тармактарда активисттер бийликтин чечимин сынга алып, бийликтин жүйөсү негизсиз деп белгилешет. Сүрөттөрдүн саясий маңызы жок болсо да, өлкөдөгү курулуш тармагынын өсүшү шаарга терс таасир этүүдө деген пикирди камтыйт. Менин үйүм талкаланып, шаардын сыртына көчкөм. Бул сүрөттөр бала чагымды эске салды. Мага абдан жакын сезилди. Шаардын жетекчилери жалпы коомдун коопсуздугун ойлоп чечим чыгарса да, айрым тургундардын нааразылыгы авторитардык бийликке коркунуч жаратууда. Эми спорт жаңылыктарына келдик. Англис Премьер Лигасынын лидери Челси трансферлердин акыркы күнүндө эң көп келишимдерди кабыл алган клуб болду окшойт. Алар италиялык Фиорентина клубунан 40 миллион долларга колумбиялык Хуан Куадрадону алышты. Ал эми ордуна убактылуу Мухаммед Салахты жиберишти. Челсиден Андре Шурли кетип 33 миллионго Германиянын Вольфсбургуна кошулду. Райан Бентранттын Саутгемптон менен келишими дагы бекитилди. Жапониянын футбол боюнча улуттук командасынын тренери Хавьер Агуире кызматынан алынды. Ал Испанияда тренер кезинде таймаш жыйынтыктарын алдын ала макулдашууга катышкан деген айыптар айтылган. Агуире 2011 жылы өз командасы болгон Реал Зарагозаны лигадан түшүрбөш үчүн таймаш жыйынтыгын макулдашкан деген айыпты кескин түрдө четке кагып келет. Формула 1-дин жаңы унааларын сезон алдында сынактан өткөрүүнүн 3-чү күнү өтүп жатат. Кими Райконен биринчи келип, Феррари баарысынан тези болууда. Өткөн сезондо начар чыккан команда үчүн бул абдан эле жакшы жаңылык болду. Учурдагы дүйнөлүк чемпион Мерседес аралыктар боюнча дале алдыда. Ника Розенберг биринчи күнү 157, бүгүн болсо 93 ирет курсту кайталады. Жаңылыктардын соңунда Американын ири аймагында борошо жүрүп калың кар түштү. Бүгүн кишилердин көбү кар күрөө менен алек болду. Мисалы Бостонда карасаңыздар мурда мынча кар жааган эмес экен. Кыргызстандыктар көп байырлаган Чикагодо дагы кар түшүп, мектептер жабылып, өзгөчө аба каттамдары үзгүлтүккө учурады. Бүгүн Лондондо дагы бул кышта биринчи жолу мынчалык болсо дагы кар жаады. Бул жана башка жаңылыктар азыр интернет сайтыбызда турат. Биздин дарегибиз BBC кыргыз чекит.com. Бул жерде жаңылыктарды окуп, радиосту дагы уксаңыздар болот. Лондондо команданын атынан берүүбүздү көргөнүңүз үчүн рахмат. Бирин алып барган Акшолпон Койчиева, саламатта болуңуздар.